Urmat tutuğandar, albette Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de innemel mu'minuna ihva, calpo mu'min Müslümanlar bir tutuğan dedi, calpo negiziden. Demek kim Allah'tın calgızdığına, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akırgı peygamber ekendigine iman keltirgen bolsa, bu adamlar imandu, demek bizden bir tutuğanımız bolu eseptenlet, anın ata tegine, degele, ulutuna, urusuna, cerine, anın öngütüsünü karavastan al bizden bir tuğanımız albette bu dindeş bir tuğan deyip eseptenilir. Oşalla uçurda urmat tuğan bizden ata eneyiz bir degele kandaş bir tuğanımız var. Bugün buna oşol bir tuğanlarımın baylanışı tuğrasında söz kılmakçıyız. Ankeni eğer de siz oşol atan eneniz bir degele atalarınız bölünüz, eceniz, cezdeniz, ceğeniniz, taykeniz buna uşunday tuğanlarımın baylansanız sizge kanca dengelde payda, kancalık dengelde soğup bulut. Eğer baylanışmaya koysanız anda kancalık künö bulut. Muna uşul tuğrasında söz kılmakçıyız. Andan kiyin urmattuu tuğandar, albette bir saat boyu men sizler menen birgelikte olum. Oşantan bizden ekranda çıkkan numerge tüz efilde siz oşuğa kızıktırgan sorunuzlar bolsa berseňizler aga dagy jogap berüünün hareketini kılabız. Başıdan aytıp kete turgan nerse urmattuu tuğandar soroo bergende talak meselesi öte tatal bolgonduktan jana bul jerde kıska uçuruda kıska mönötte aga jogap berişlik mümkün emes bolgonduktan oşonu biz talak toorasında soroo berbey koygunuňyz jakşyraak makulraak anı müftiyatka barıp oşol jerden çechip alsaňyz oşandayla urmattuu tuğan andan kiyin töşek maselesi bul jekeçe ar bir adamın özün kızıktırgan jekeçe masele bolgondan anı dagı jekeçe kayrılsaňyz jakşyraak bolat efirge çıkarbastan antkeni oba siz jalgız oturup berişiňiz mümkün kebir adamdar bala çakası menen kebir adamdar kelini menen kebir adamdar özün kızı menen kıskası uyattuu küyö balası menen oturgan bolushu mümkün muna oşonduktan anı biz bul jerge çıkaruunu ıraa körgön jokpuz tuura körgön jokpuz andan başka kızıktırgan sorular bolsa berseniz albette bilsek cevap verebiz bilmesek kudaga şükür bugünkü Kırgızstanımızda dünyanı döngürötken alımlarımız, ustazlarımız var oşalardan sorap bolsa dagı aytıp berüüge men dayarmın. Emi urmattuu tuğan albette biz negizgi maksatka kele turgan bolsok bizim negizgi bugünkü ayta turgan maksatıbız tuğançılıkta baylanışu baylanıştıru. Abu Ayyub Ansari raziyallahu anhu rivayet kılan hadiste albette bir arabi toğda, çölde yaşayan adam safarda Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'e tuş gelip kalıp Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den surat at. Mağa ey Allah dinçisi siz mağa meni beyişke yakındata turgan dozoktan alıstata turgan nerseni mağa aytıp beriniz. Kaysıl amaldı kılsam men beyişke yakındaymın. Kaysıl amaldı kılsam dozoktan alıstaymın. Uşul turasında mağa kabar beriniz, aytıp beriniz degen uçurda Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Sen Allah Teala'ga hiç nerseni şerik koşpostan jalgız Allah'a ibadat kılgın, oşonun hükümlerini atkargın, namazdı turguzgun, zeketinde bergin, tuğançılıkta baylanıştırgın dedi urmat tuğan. Albette bugün günü kudaga şükür barıbız Allah'tın jalgız ekendigine işenip atabız, imanımız bar, namaz turguzup atabız, zeketimizde baylar berip atat urmat tuğan. Özgöçe mına uşul bizdin ayta turgan nerseniz tuğançılık baylanıştı baylanıştıruu. Mına uşul. Eger de siz mına oşol özüňizden atalaş bolsun, eneleş bolsun degele bir tuğandarıňyz menen, tayejeleriňiz menen, tayekeleriňiz menen, bölüňiz, jeniňiz, jakındarıňyz menen tuğançylykty baylanıştyra turgan bolsoňuz, oşolar menen katlaşyp, çakyrsa baryp, je bolsa siz çakyryp, oşolar menen bugünkü günde alhamdulillah öňkön zamanda telefon arkaly bolsa dagy baylanyşyp, süýlüşüp, katlaşyp tura turgan bolsoňuz, bu sizdi beýişke jakyndatat, dozoktan alys kılat. Albetde baryňyzdyň maksatybyz beýişke kirişlik, dozoktan azat buluşluk. Demek urmattuu tuğan, muna oşonun birden bir sebebi, bu tuğançılıkta baylanıştara turgan bolsoňuz, Huday buyursa sözsüz, beýişke jakındaysız. Emi ekinci paydasını Anas ibn Malik raziyallahu anh rivayet kılan hadiste, Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aytat, kimdi ırızkısı kenen bolusu, jana ömrünün uzun bolusunu kalay turgan bolsa, kızıktıra turgan bolsa, kimdi kızıktıra turgan bolsa, anda al adam tuğançılık baylanıştı, üzbösün tuğançılık baylanıştı köveysün dedi. Urmat tuğandar esketip kete turgan ise, bizge eger de tüz efirde siz kızıktıran sorunuz bolsa, 705-96-94-41 numarına SMS arkalı sorunuzu kaltırsanız bolut.
Albette Peygamberimiz ayet otat, kimde rızkısın kenen bolusu kızıktırsa, rızkınızın kenen boluşunu kalaysız mı? Ömürünüzün uzun boluş, ömürü uzun bolu degenden maksat, bu cedi muhadisler aytkan, al ömürünün berekeli boluşluğunu. Hı, ömürü 30 bolsa da 40 yıl bolsa da 80 yıllık yaşagan adamlar kılalbagan işte kılıp ötüğünü kalay turgan bolsoñuz, anda tuugançılık baylanıştı üzbeñiz, tuugandar menen baylanışıñız, oşolor menen kattaşıñız. Mına oşondo albette ırıskıñız kenen bolot, jana ömürüñüz berekeli uzun bolot urmattuu tuugan. Eger de emi urmattuu tuugan, Tuğancılıkta baylanıştırbasanız, tarınsanız, kandaydır bir bol boğun seypinden tarınıp jürgen bolsanız, anda keçirim sürağınız, oşonu baylanıştırınız. Eğer keçirim suravastan turup, tarıngan boydan, kattaşbastan ötüp kete turgan bolsanız, anda sizin özünüz gele emes, balkim oşolu koğumga dağı kesepetiniz tiyip kalıştı korkunuşu var. Bu turasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, albette Allah'ın rahmatı, Allah'ın merimdülüğü tuğancılıkta üzgen koğumga tüşpeyt dedi. Bu degen albette öte korkunuştuğu söz ürmat tuğan, kaysıl koğumda tuğancılıkta üzgen adamlar bolsa, kaysıl koğumda tuğancılık kattaşpay jatkan bolsa, biri birimen tarınıp, uruşup, jürgen bolsa, mına oşonda neklislik al koğumga Allah'tın rahmatı tüşpeyt, al koğumga Allah'ın berekesi jawabayt dedi. Mına oşonduktan ürmat tuğanlar bizden şariat boyunca 3 yerde jalgan söylögönge uruksat berilet. 3 yerde. Birincisi, ya Allah, er katın degele jaşap jatkan ayal erkek bir üy bülö ajırashıp ketişlik korkunuçu bolgon bolso, oşolorga jalgan söylöp eptep jaraştırıp koyo turgan bolsoñuz, bul jalgan söylö deп эсептелмейт. Экинчиси, düşman kol salganda, kolga tüşüp kalgan üçürüñüzde, je bolsa düşman kol salıp kelip özüñüzdün elinizde, jeriñizde, mamlekatiñizde korgogon üçürüde, düşmanga kalpaysañız, düşmanga jalgan söylösöñüz, düşmanda aldasañız, bul şariat boyunca aldadı deп эсептелмейт. Misal, düşman kolga tüşüp kaldınız, boldu mına kolga tüşünde kol kötörüp berdiniz, jetkende pıçağınızda altırıp, sayıp durup, düşmandı, neqilin, öltürüp koydunuz. Je bolsa jetkende tapançanızda aldınız dağı neqildiñiz, atıp koydunuz, ürmat tutulgan, bul neqil düşmandı aldadı bolup esepteninbeyt. Üçüncüsü mına oşol, bir tuğan kattaşpay atat, jakın tuğandar uruşup ketken tarınış atat, mına oşolordu jaraştırıp, mına oşolordu ıntımaka alıp keliştik üçün, jalgan söylesöñiz, bul jalgan сүйлөдү деп эсептелинбейт. Мисалы, эки бир тууган эмне кылтыр урушуп кеткен, албетте бирөөсү чоңураак, бирөөсү жашыраак болушу мүмкүн. Балким экөө бирдей болушун, тең болгон болушу мүмкүн. Кансе дагы сиз ошол экөөнүн урушуп калгандыгын, катташпай жаткандыгын билген болсоңуз, бирөөсүнө келип калп эле тиги өкүнүп атат, айып менден кетти деп атат, кечирим сурасам кечирер экен деп атат, кечирим сураса кечиресиңби, өле өкүнүп жүрөт, кайра-кайра. İç içerge batpay jatam, men emne üçün şunu tarıntı aldım, men emne üçün şunu kapa kılıp aldım dep ökünüp atat. Sizge kanday deysiz dep anın dağı oyunu bilip durup, anan ekinci adamga barıp mına uşunday sözlerdi aytıp, ekoyunu jaraştırıp koya turgan bolsoñuz, al aytkan dele jok, men ökünüp atam degen dele jok. Balkem ajap bolsun, oşol jetpey kalgan, mına oşol azdık kılat, mına oşunday boluş kerek de dep atkan, mına oşonu siz jalgan süylöp turup, jaraştırıp, ekoyunu kattaştırıp koya turgan bolsoñuz, bul şariat boyunca урмат тутулган алдады деп эсептелинбейт. Балким эки бир тууганды байланыштырып койгондугуңуз үчүн эмне болот? Сиз соопко каласыз. Мына ошондой эле тууганчылыкты байланыштырбагандан тууганчылыкты үзгөн адамдардын күнөсүнө Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дагы бир хадисинде айтат: "Ла ядхулул жанната катиур рахм". Тууганчылыкты үзгөн адам, тууганчылыкты байланышпаган адам, катташты үзүп койгон адам булар бейишке кирбейт дейт. Мына ошондуктан урматтуу туугандар, ага, күз келди, тойлор башталды, чакыруулар башталды. Урматтуу туугандар, мына ошол учурда сиз кайсы бир Ya Allah, jakın tuğanınızda çakır otasız mı? Je, jakın tuğandarınız kalıp keti öyle, kolunda bar, sizin toyunuzga koşkonda dağı bir ebegeysiz bir çoğurak akça koşu turgan baylardı çakır otasız mı? Mına uşunda karap koyunuz. Men burada dağı aytkamın azı dağı söz gelip kaldı. Ayta turgan bolsa albette aşıkça bol boyutta öyleyim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, en jaman toy baylar gana çakırılıp kedeyler kalıp ketken toy dedi. Çının dele ırmatı tuğan bir yerde kube bolduk. Özünün jakın bölösü kalıp ketken, jakın tuğanı kalıp ketken, başkala tanış bilişlerdi çakıra vergen. Mına uşul toydu öte jaman
jaman, en jaman toy деп эсептелет. Мындай тойлорду албетте эч ким өз бири-бирибизге ыраа көрбөйбүз. Андыктан урматтуу туугандар чакырылган да барыш керек. Албетте бул мусулмандын дагы мусулманга болгон акысы болуп эсептелет. Мусулмандын акысыны чакырганда барышлык, жооп беришлик бул мусулмандын мусулманга болгон акысы. Эгер жакын тууганыңыз болуп аткан болсо, эгер бөлөңүз, жээниңиз, таякеңиз деген эле кандайдыр бир жакындыгы бар боло турган болсо, таарынычтардын, жеке кызыкчылыктын баарын артка таштап туруп, ошондо барыңыз тууганчылыкты үзбөңүз, катташыңыз. Суроолорго өтөбүз, урматтуу уганар. Ассаламу алейкум устаз. Истихара намазы кайсы убакта окулат? Кененирээк айтып бересизби? Анан кантип билсек болот? Ишибиздин болорун же болбосун. Алла ыраазы болсун. Амин. Истихара намазы албетте көбүнчө мына ушул акыркы окуй турган намазыңыз ушул болсун. Бул деген сөз жатаардан алдын эки ракет ниет кылып туруп истихара намазы деп ниет кыласан, кадимкидей эле эки ракет фатиха ого билген зам сүрөңүздү кошосуз, эки ракет окуп туруп истихара дуасын окуйсуз. Окуганда ошол жерде ишиңизди айтасыз. Э Аллахым, мына ушул ишим менин бул дүйнө ахиретиме пайдасы тие турган болсо, мага ушул ишти кылганга жеңилдик берген, менин жүрөгүмө мына ушуну салгын. Эгер бул дүйнө ахиретиме зыян боло турган болсо, анда мени бул жумушумдан, жумушумду менден алыс кылган деп дуа кыласыз. Албетте уктайсыз, муну эң азыда 3 күн окуйсуз. Эгер көбүрөөк окуйм турган болсоңуз 7 күн окуйсуз. Түш көрүшүңүз шарт эмес. Эгер түш көргөндө ак түстөгү же көк түстөгү түштү көргөн болсоңуз, анда коркпостон ушул жумушуңузду баштай бересиз. Бир дагы түш көргөн жоксуз же башка түштөрдү көрдүңүз, эми жүрөгүңүз ушуну кыла бер деген кылууга жакыныраак кызыктар боло турган болсоңуз, анда коркпостон баштай бересиз. Эгер чынында эле сизге ал бул дүйнө ахиретиңизге зыян боло турган болсо, өзүңүз корккону кылгандан, ошол ишти аткаргандан коркосуз, ошол жака баргандан коркосуз, анда ошол заматта экеленбестен токтотуп койсоңуз жакшыраак болот. Ассаламу алейкум устаз, кандайсыз? Эгер намаз окуп бүткөндөн кийин жайнамаздын үстүндө уктап калып, жайнамазга шилекейи түшкөн болсо, ал жайнамазды жууш керекпи? Алла ыраазы болсун. Жок, жуубайсыз. Албетте, урматтуу туган, мусулмандын кешиги бул таза болуп эсептелинет, деге бул шилекейиңиз дагы таза болуп эсептелинет. Ал эч качан жуубайсыз. Эми бизде кээ бир адамдар баягы арак ичип алгандан кийин көбүрөөк намазга жыгылат го. Ошондо арак ичип алып туруп келип жыгылып ошо жайнамаздын үстүндө уктап шилекей агып калган болсо, албетте бул бейнамаз болгон болот. Муну жуасыз, муну тазалайсыз. Ассаламу алейкум устаз, медреседе окуган балдарды устазы уруп окутса болобу? Я Алла, албетте урматтуу уган, медреседе дагы, мектепте дагы туура түшүнүңүз. Бала жакшы окуй турган болсо, бала тартиптүү боло турган болсо, аны эч ким урбайт. Мына мектепте 11 жыл окуп эле бүттүк, бир да мугалим урган жок. Ооба, эгер бир аз тентек кылып койсоң катуураак айтчу эле урматтуу уган. Медресени дагы 10 жыл окуп бүттүм, бир да устаз урган жок. Ооба, тартипти бузган болсоң кичине какус кокус кылат урматтуу уган. Андан кийин караңыз, бизди медресеге тапшырып жаткан учурда ата энебиз устазыбызга айтат эле, мына эти сиздики, сөөгү биздики дейт эле урматтуу уган. Эгер сиз балаңызды аяп ыйлаганда бул урат экен, анан бул ыйлап келди дей турган болсоңуз, ал баланы окута албайсыз. Балким урматтуу уган, бизде ушундай окуя айтылып жүрөт. Устаздарга сабак берген, устаздарды аалым деп койсок, аларга дагы сабак берген аллама, устаздарга сабак берген устаздардын устазы, ошол адамдан адамдар сурасты. Аз эле мөөнөттүн ичинде ушунчалык деңгээлде илимдүү болуп жетишкен, сиз кантип бул деңгээлге жеттиңиз дегенде, ошондо айткан бул деңгээлге жетишиме атамдын эле артисттиги болду дейт. Атамдын айма айла көйлүгү болду. Кандайча? Ооба, атасы бул баланы окутканы устазга берген экен, окутуп бериңиз депчи. Тапшырма берсе аткарбайт, бир күн берсе дагы аткарбайт, эки күн болсо дагы аткарбайт, үч күн болсо дагы аткарбайт. Ошондо устазы бир аз какыс кокус кылыптыр, окубайсыңбы деп бир аз коркутуп койгон экен, ыйлаган боюнча үйгө кетип калыптыр. Азыр атама айтам депчи, ыйлап келатканда атасы угуп унчукпай турса, апасыга келип устазым мени урду, ананты анан мынанты дей берген экен. Атасы угуп туруп унчукпай үйдүн арты менен барып устазга барыптыр. Устаз, эмне болду, балам үйгө ыйлап барды. Үч күндөн бери окубайт, анан кичине какыс кокус
кылсам эле ыйлаган бойдон кетти деген экен. Жакшы кылыпсыз устаз. Азыр мен баламды ээрчитип келем. Баламдын көзүнчө мени чабың, мени уруң. Уруңдан бурчка тургузуп, колума партасын көтөрүп коюңуз. Тур анака. Окубайсың, окуй сен деп баламды отургузуп, "Тен тур, окубасаң атаң кетпейт эч жака" деп мен тургузуп коюңуз. Коюң, андай болбойт. Устаз, Алла үчүн менин балам окуп калсын. Жалгыз балам бар, ушул дагы окубай калсам да мен кыямат күнү кандай абалда калам? Ушул үчүн мени ушундай кылыңыз. Кандай болот экен? Сонун болот, мен чыдаймын, балам окуп калсын. Мына ошондо дагы мен окубаса, анда макул алуу эле кетейин, өзүмдү да кыйнабайын, баланы да кыйнабайын, сизди да кыйнабайын. Кандай дейсиз? Макул, ошентип көрөлү. Мына баласыга барды, эч кандай сыр бербесең, ким урду? Мына устаз, чынбы? Бас. Кайсы устазын көрсөт, мооники. Мен баламды урдуңбу дегенде эле таягын алып туруп, "Ооба, сени дагы урам керек болсо" деп бир чаап туруп, атасын бурчка тургузуп коюптур да. Окуйсуң анан жерде. "Тур, сен балаң окусун, окубаса эмне кыласың, кетпейсиң, бутун көтөрүп тур" деп бутун көтөргүзүп койгон экен. 3 күндөн бери жаттабаган сабакты баласы 5 мүнөттө тынчытып коюптур да. 5 мүнөттө эле жаттап коюптур. Жаттап бүттүм, атам кете берсин. Жок, мананы дагы окуйсуң деп экинчи күндү тапшырманы берсе, аны деле 5 мүнөт ичинде жаттап коюптур. Үчүнчү күндү берсе, аны деле 5 мүнөткө. Болду, эми атаң бара берсин. Эгерде дагы сабак жатып алсаң, атаңды дагы алып келип тургузуп коем. Дегенден балам эми окуйм, мен дагы устазым мени дагы урушат экен, мени деле урат экен. Дегенде макул ата, мен окуймун деп эмне кылды? Адамдар 10 жылдап, 20 жылдап окуганды 5 жылга калбастан бул бүт бардыгын окуп коюптур да, урматтуу ан. Мына ошондуктан албетте эми бир аз какыс кокус кыла турган болсо эле, аны бүгүн назарга дегенде телефонго тартып алып, YouTube'ка чыгарып, устазы урат экен, антеткен, минтет экен, жакшы окуй турган болсо эч ким урбайт. Ооба, бүгүнкү күнү урматтуу турган, биз деле кичине кыйкырып, бакырып болбогон экен, айласыздан мына ушул устазы урат экен дебесин деп ата энесин чакыртып жөнөткөнгө туура келип атат. Ата энеси бир аз, ура бериңиз, кой. Бүгүнкү күнү мына ушундай бир жерден илешип калган болсоң өлдү. Мына ал медресенин устаздары урат экен депчи. Мына ошондон эң негизгиси, эгер балаңызды окутам десеңиз, аны эмне кылыңыз? Ыйлаганыга карабастан, балким устаздарга бекем уруп болсо дагы оку деп койсоңуз, менин эле бир окуучум менин колумдан бүттү, окубайын деп кетип бараткан учурда атасы айтты, азыр үйгө барганда лом менен урам деди. Урбайт, жөн эле эмне кылып атат, аны опуза кылып туруп коркутуп атат. Лом менен урам, мени билесиң, лом сынат же сенин кабыргаң сынат деди эле баласы окуйм ата деди. Ошол окуп бүттү. Бүгүнкү күнү чоң алымдардын катарында урматтуган. Мына ошондон баардыгыбыз алардын кемчилигин каратпастан балабыз жакшы боло турган болсо эч ким урбайт. Ассалам алейкум, мен өзүмдө жин бардай сезе берем, жолуктамын. Китепте жин барынын белгилери дегенде 5 белгиси болсо жин бар деп жазыптыр. Эмне кылсам болот? Дем салуу керекпи? Ооба, дем салдырыңыз, анан коркконго кош көрүнөт деген бар. Сиз өзүңүзчө эле жин бар дей турган болсоңуз, ошондой ниетиңизге жараша боло берет. Сизде эч кандай жин жок. Канча дагы бир катар өзүңүздү окутуп алыңыз, ушул SMS-ти жазган болсоңуз, анда сиз өтө акылдуусуз, сизде эч кандай жин жок. Ошонсо дагы бир этаттыктан окутуп алыңыз дагы, өзүңүзгө бекем болуңуз. Алла Таала өзү шифа берсин. Ассаламу алейкум, мектепке жолук салынып барган кыздардын юбкасын кыскарт деп атышса эмне болот? Кызы кызыл ашыкка чейин кыскартып кийсек болобу? Чоң эле класс, башталгыч класс эмес. Ооба, кызыл ашыкка чейин кызыл ашык. Ооба, кызыл ашыкка чейин кыскартып бериңиз, матон, андан узуну жер шыпырып калат. Албетте, урматтуу уган, бүгүн сиздин өзүңүздүн укугуңуз закон боюнча деле мектепте мугалимдер анткенге эч кандай укугу жок. Эгер ошентип бир адам динди түшүнбөстүк кылып аткан болсо, ата энеңизге айтып, кечинде ошонун үйүнө плов пышырып, барып тамак пышырып, барып мына ушундай кылсын деп, ага кызматын кылып, эмне кылып берейин, ушуга уруксат бериңиз деп, динде мына ушундай деп жакшы түшүндүрсөңүз, Худа кааласа ал дагы түшүнөт. Эми бизде урматтуу турган, баягы мышыкты деле жарга такай берсең арыстан боло калат дейт, баканы дебелесең деле вак деген добуш чыгат да. Ошондуктан ар бирине кыса бербестен, кенен коюп туруп, аларды дагы жек көрө бербестен, аларга дагы кызмат кыла турган болсок, ыйманы бар, бирок өтө алсыз болуп түшүнбөй жаткандыктан мына ошондой мусулман болуп туруп бизге иш көрсөтүп атат. Аларга дагы дуа кыла тилек, Аллах Таала туура түшүнүк берсин. Үйдө эркек жок болсо мастурат жамаат тоссо болобу? Жок, эркегиңиз жок болсо аны кантип тососуз? Ким менен сүйлөшөсүз, урматтуган? Ошондуктан үйдө эркегиңиз жок боло турган болсо, албетте бир тууган агаңыз бардыр, бир тууган инимиз бардыр, же болбосо бир тууган таякеңиз бар, же болбосо атаңыздын бир тууган агасы. Сизге махрам ким? Ошол махрамды чакырып келиңиз, 3 күн ошол келген жамаат
жаштагы эркектер менен болуп турсун, 3 күн ошону мечитте отурсун, өзүгө дагы пайда болот, сизге дагы пайда болот. Муну ошентип анан тоссоңуз болот. Эгерде үйдө эркек киши жок боло турган болсо, бунда эмне тартипке туура келбегендиктен сизге жамаат беришпейт. Ассаламу алейкум, намазга ниет кылганда сөзсүз рекеттин санын айтыш керекпи же мисалы 5-индин сүннөтүн окуганын ниет кылдым, фарзын окуганын ниет кылдым деп айса болобу? Ооба, фарзын окуганын ниет кылдым десеңиз болот. Сөзсүз 3 ракат, 4 ракат деп айтышыңыз шарт эмес. Анан негизден тилден айтышып бул мустахаб деп коёт. Жок, жүрөктөн билишиңиз керек. Намаз окуйм, Аллах акбар деп эле окуп койсоңуз болот. Окуп бүткөндөн кийин кайсы намаз окудуң? 5-инди окудум. А, болду. Демек, эмне кылды? Бул туура болду. Окуп бүткөндөн кайсыны асырды окудум? Кайсы намаз окканыңызды билсеңиз, мына ошол негизден жетиштүү боло берет. Кудайга шүгүр, бүгүнкү устаздарыбыз, аалымдарыбыз чыгып калдыган. Мына ошентип дин өзү жеңил, жеңилди анык өзүндөй кылып көрсөттү. Буга чейин чынында эле бардыгыбыз тажикче ниет кылып келгенбиз. О, арабча дагы эмес, кыргызча дагы эмес, тажикте ниеткардан бугзоран деп ошону кыйналып жаттап кылып келгенбиз. Кудайга шүгүр, устаздарыбыз, илимдүүлөрүбүз келди. Оңой эле экен, урматтуу туган, тил менен айтыш деле шарт эмес экен. Муну ошондуктан фарз, сүннөт деп айтсаңыз бул жетиштүү болот. Ассаламу алейкум, дамылла. Kalyan tartu kanday Arap tuğandar tartıp koyuşat eken oşoğa suradım. Yok bizde hürmatı tuğan şariatka tuğra kelbet. Araplar bizge ülgü emes hürmatı tuğan. Araplardan çınçınan ara ola bulgan menen jakında 25 мамлекетке барып келген адам менен бирге отурдум. Ошол кайсы бир мамлекетке бардым деди, мамлекеттин аты эсимден чыгып атат. Өзү улуту жараң арабтар экен, бирок бардыгы христиандар экен да. Мына ошол жерге даватка бардык дейт урматтуу туган. Мына ошондон араб деп боло турган болсо бизге үлгү эмес. Ал калян тарткан болсо, арабтар калян тартып атат деп эле калян тарты. Керек болсо адепти алар бизден үйрөнсүн. Адепти бизден үйрөнсүн. Бул адепсиздик болот, шариатка дагы туура келбейт, андан алысыраак болуңуз. Assalamu alaikum, kirota valyuta tikvoyin adalbı je arambı? Malumat berip ketiniz. Kırgızstan'da köyüp ketti. Rahmat. Bular aram. Мен сизге ачык айтам, булар арам, буларга эч кандай жакын жолооңуз. Урматтуу туган, сооданын өзүнүн адеби бар, сооданын өзүнүн жолу бар. Ошондуктан Умар разияллаху анху айткан, ким соода кылганды билбесе биздин базарга чыкпасын деген. Бул мына ошол проценттин деги эле кумардын, адам алдоонун бир жолу. Ошондуктан каякта көйгөн болсо дагы ошол биздин күнөөкөрбүз. Биз ачык айтпагандыктан, чынында эле мусулман болуп туруп, ошол дүйнөгө кызыккандыктан ошого кирип кеткендигибиз үчүн ал көбөйүп атат. Эгер бардык мусулман муну арам экендигин билип туруп эч ким кирбей коёт болсо, бул өзүдөн өзү жок болуп кете турган нерсе. Ассаламу алейкум устаз, шам намазынын убагы 18, анан 18-инде азан айтылабы же айтпастан эле окуй берсе болобу мечитте? Азан айтышлык сүннөт муаккада бекемделген сүннөт, мечитте азан айтылсын урматтуу туган, мечитте азан айтылат. Албетте үйдө болуп, мечит жакын болуп туруп азан угула турган болсо, үйдө айтпай эле окуй бересиз. Сөзсүз бүгүн аракет кылып муфтиятыбыз, казиятыбыз дагы аракет кылып атат. Бир тартипте шаар боюнча азан айтылсын деп болуп атат. Эми көп өзүңүздүн балаңыз көбөйгөндөн кийин тартипке салыш кыйын болуп калат экен. Муну ошондой эле бир аз кээ бир жерлерде айырма болуп атат. Бул үчүн кечирим сурайбыз. Кудай буюрса тартипке түшүп, бардык учурда, бардык азандар бир учурда, өзүнүн учурда айтыла турган мезгил дагы келет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Устаз, кичинекей балдарга аял киши дем салган жакшыбы же эркек кишиби? Кимисинин деми жакшы түшөт, кимиси ошого көбүрөөк мээримдүүлүк кылган болсо ошонуку жакшы түшөт. Ошондон балаңыз, аял киши сиз, өзүңүздүн балаңыз, кызыңыз, эркегиңиз үйдө жок, өзүңүз балаңызга, кызыңызга дем сала бериңиз. Албетте энесиз, балага караганда сиз жакыныраксыз, көбүрөөк күйөсүз. Ким көбүрөөк күйө турган болсо, башка нерсени ойлобостон чын жүрөктөн дем салгандыгы үчүн мына ошонуку көбүрөөк пайда болот. Эгер ата, эгер балдарга жакын болуп туруп мына ошол көбүрөөк күйүп, кээ бир учурда көрөбүз го, апалар балдарын чаап салат, уруп салат, кыйкырып салат. Кыйкырба, мындай эле айтпайсыз, кой баланы жөнүнө ура бербе деп аталар жакыныраак болот. Эгер булар дем сала турган болсо, булардыкы дагы жакшыраак болот. Кыскасы, өзүңүздүн балаңызгабы, кызыңызгабы, кимиси аялбы, эркек
erkek bir dem sala turgan bolsa hiç kanda ayırması yok, dem sala versin. Selamun aleyküm, küyüm kızım içinde kezinde taştap ketken kayın inim bizdi acaraştırgan küyüm emi kızımdı köröyüm dep jatat. Men küyüm menin kattaşkım kelbet kızımdı atası menin körüştürbey koysun mağa küne bol boy bu. Küne bolat kızınızda emine küne urmat tutugan. Emet sizden balkim kayneniz sebepçi olup kalışı mümkün, balkim küyüğünüzün özünün boşluğu olup kalışı mümkün, balkim özünüz küne kör bolgon boluşunuz mümkün, oşolordun tilini tavalı bastan, oşolorga jagalı bastan urmat tutugan. Muna şontan kızınızda hiç kanday küne jok, al atası menin körüşsün, aldağı atasının jıtını jıttasın, atasının merimini körüşsün urmat tutugan, aga körsötünüz, al kansa dağı bari atası, ertevi keçpi, oşol atasını biliş kerek, atası menin kattaş керек атам бар деп озуну толтуруп жалпы адамдарга сүйлөй алыш керек. Ошондон кызыңыздын дагы жүзүнү жер каратпастан толугу менен аны көрсөтүңүз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Устаз кызыбыздын атын Субхан деп койдук эле. Чечмелеп бериңизчи. Бери жок болот өзү Субхан. Subhanallah degen bu tap taza aru zat degen söz de aru taza hiç kanday kemçiliği yok dedi al jerde bir ele bu bolat. Assalamu aleykum men 17 jaştamın medresege barıp okuyun degem hafizalıkka azırınca joluk salına elekmin medresenin içinden salınıp sırtta salınbay ele tursam bolo siz bu Kur'an jattaymın dep hafiza bolğunuz kede turan bolso Kur'an'da Allah tala ayal zatına hüküm bergen uzun kiyinip jaunup jürüsün degen bul ayaldarga bolgon farz urmat tugan. Эми сиз ошо Куранды жаттап атып анын фарзды аткарбасаңыз, анда сиз күнөөкөр болуп эсептелесиз дагы. Сиздин жаттооңуз дагы кыйынга турат. Аны жаттаганыңыз менен өмүр бою сактап калыштык андан беш бетер кыйынга турат. Ошондон бул аль-илму нурун валь-жахлу зулмун деп илим бул нур. Бул таза адамдарга гана берилет. Адамдар ойлот, мындай эле жаттап койсо болот да, мындай эле окуп койсо болот да. Ооба, күнөө кылып жүрүп окуган адамдарды көргөнбүз. Азыр бүгүнкү күнү окуганы менен окубаганы бир-бирдей эле. Эч кандай айырмасы жок. Эгер сиз чындап эле окуйм дей турган болсоңуз, анда жолукту салып, Аллахтын өкүмүн аткарып, күнөөдөн алысыраак боло турган болсоңуз, жатташыңыз дагы оңой болот, жаттагандан кийин ага амал кылышыңыз дагы оңой болот. Амал кылгандан кийин урматтуу калган адамдарга сабак беришиңиз дагы оңой болот. Ооба, окуп маалымат катар бул илим Куран илим экиге бөлүнөт. Маалымат болот, акыйкат болот. Маалымат деген сөз 5 жерде 5 25 2 жерде 2 4 бардыгын алып келер, мен эсептеп чыгарып берип коем. Мына ушундай эле бул маалымат. Маалымат бул тилде болот, байланышы памят, зээн менен гана бирге болот. Акыйкат жүрөктө болот, байланышы бүткүл дене менен бирге болот урмат туган. Сиз маалымат катары чаттап коюшуңуз мүмкүн, маалымат катары билип коюшуңуз мүмкүн. Бир сураса билем Куран мандай мандай деп келген эмне болтур мен жаттап койгомун деп өчүрүп коюшуңуз анын оозуну жаап коюшуңуз мүмкүн а бирок урматтуу туган сиз акыйкатына табалбай калышлык коркунучуңуз бар бизде имам Шафий рахматуллах алейхи туурасында айтылат бир мына китепти ачканда ал бир жагын ак батай барак менен жаап коюп бул жагын окучу анан муну жаттап бир эле окуганда жат болот кийин бул жагын жаап коюптур анан бул жагын окучу эмнеге ушундай караса көзү түштүү бардыгы аралашып жат болуп калат эле мына ошол адам кийин жат досу бираз кыйындагандыктан өзүнүн устазы Вакиа рахматуллах алейхи мухаддис болгон ошого барып айтат ыр менен айтат шакауту нафси ила вакиа ансу хавси фа аусан ан таркил мааси мен жаттай албай калгандыгым туурасында устазыма барып айттым эле устазым мага насаат берди сен күнөөнү таштасаң анан жаттайсың деди мына ошондуктан аял затынын бул ачык чачык жүрүшлүгү күнөө болуп эсептелинет мына эгер чындап эле сизде ниетиңиз бар болгон болсо жолукту салынып эч нерседен таасирленбестен окуй турган болсоңуз иншалла биз сыймыктан хафиза кыздардан болосуз ассаламу алейкум устаз гусул алуунун эрежесин айтып бериңизчи гусул алууда кадимкидей эле эң биринчи эмне кыласыз колуңузду жубасыз жолу анан уяттуу жери жубасыз эгерде ошол жерге жуккан болсо ошолорду жууп кетиресиз дагы кадимкидей даарат аласыз даарат алып жүрөсүз да оозду чайкайсыз мурунду чайкайсыз бетти жубасыз колду чыкканка башка мас тартасыз андан кийин эгер жууна турган жериңизден суу агып кете турган болсо бутуңузду жууп алсаңыз болот эгер бүгүнкү күнү эмне тазиктин ичинде жууп жуунган сууңуз топтолуп кала турган болсо анда бутту жуубайсыз турасыз дагы бүтүндөй денеңизди жууп бүткөндөн кийин ошол жерден алысыраак бир кадам жылып туруп андан кийин
кийин бутуну жууп алас. А, сизде даратыңыз дагы бар болгон болот, сизде гусулуңуз дагы бар болгон болот. Сиз сүннөтүнү дагы, фарзын дагы толук аткарган болуп эсептелесиз. Эрежелери мына ушундай. Бир аялдын 10 жашар баласы каза болуп калган былтыр. Ал аял айтат, балам бизди бейиштин жанында күтүп турат. Өзү мугалим болуп иштейт. Көп ушак жалган сүйлөйт. Инстаграмды нидет интегралды жасайт, бут тосот, кара ниет кылат. Ушул аял чын эле бейишке киреби? Муну Аллах Субхана Таала өзү биле турмат отурган. Эми албетте кансадагы баласы чынында эле 10 жашар боло турган болсо, бул күнөөсү жок болуп эсептелет таган. Бул тосуп алсын. Муна ошол баласы тосуп ала турганга татыктуу болуш үчүн өзү мугалим боло турган болсо, жалганды азыраак сүйлөш керек. Себеби урматтаган бул иштерди кылганда чынында эле бейишке кирсе да ушул кылган күнөөлөрүнүн азабын тартып сазайыны алгандан кийин анан киреши мүмкүн. Балким чынында эле Алла мээримдүүлүк алса толук кирип кете берет. Бирок биз чынында эле тышкы көрүнүшүнө карап туруп, бул адамды я Алла 10 жашар баласы өтүп кеткен болсо ушундан сабак алып туруп, көп ызычууларды кылбастан, тополоң кылбастан, жалган сүйлөбөстөн, туура сөздөрдү сүйлөп, баласынан үмүт кылып, бейиште көрүшүнү Аллахтан сурап, туура жолдо жүрө турган болсо, ошонусуну биз Аллахтардан сурап дуа кылып калат элек. Исламда 40-лык жылдык дегендер барбы? Урматтуу туган, бул исламда жок. Бул орустардан сараковка, гадавшина деп туруп, бул орустардан алынган. Биз мына ушундай экен, бизде кайсы нерсени көбүрөөк көрүп, кимге аралашып кала турган болсо, кудду менен өзүбүздөй, өзүбүздүн ата бабабыз кылып келгендей кылып кылат экенбиз, балким алардан дагы ашырып жиберет экенбиз. Бүгүнкү күнү бул жалпы Кыргызстан боюнча көйгөй болуп атат. Ошондон Кудай буйурса, мамлекетибиздин дагы законго дагы киргизип, ысырапкерчиликти азайтып, мына ошол нерсеге тыюу сала турган болсо, Кудай буйурса, адам баласы өзгөчө чөнтөккө зыян келгенде гана көп нерсени кылбай калат экен. Мына ушундай кылбай кала турган болсо жакшы болот. Муну кылбай калыштын эң эле жолу ар бир адам өзүгө бекем болсун. Эл эмне дейт, биз элдикини жедик го деген нерседен алысыраак боло турган болсоңуз, булар кала турган нерсе. Ассаламу алейкум устаз, гусул алуунун эрежесин айтып бериңизчи. Азыр айтып өттүк, балким кайталап берип калды окшойт. Кийинки суроону бере турган болсоңуз, муну ошого жооп бере беребиз. Аял киши чачын туруп алып, жолук салынып намаз окуса болобу? Боло берет, чачыңызды туруп алып жолук саласызбы, отуруп алып саласызбы? Кыскасы, сиз баягы жолук салыныштан алдын чоочун эркек көрбөй турган болсо болду. Эгер терезени карап алып, элди карап турган болсоңуз, анда болбой калат урматтуу туган. Эч ким жок болгон учурда айырмасы жок. Кандай абалда сизге ыңгай болсо, ошол абалда жолукту салып туруп, анан намаз окуй беребиз. Ассаламу алейкум, пайгамбар кандай адамдардын түшүнө кирет жана эмне үчүн? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, бул негизи шарт эмес. Эмне үчүн дегенде, кээ бир адамдарга чынында эле кээ бир адам пайгамбарды ушунчалык сүйүп, өмүр баянын толук жаттап, пайгамбарга ушунчалык ашык болуп, пайгамбарга суусагандык үчүн түшүгө кириши мүмкүн. Кээ бир адамдар өтө күнөөкөр болгондуктан эскертүү катарында дагы кириши мүмкүн. Муну ошондуктан бул шарт эмес. Мынандай болуптур, эми бул оңолот экен, мындай болуптур, эми бул бузулат экен деген эч кандай мунун жолу жок. Албетте баардыгыбыз айтылек пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам түшүбүзгө киришини. Анткени шайтан алейхилана атаңыздын, энеңиздин, эжеңиздин деги эле бардык адамдардын сүрөтүнө айланып ала алат, пайгамбарыбыздын сүрөтүнө айлана албайт. Пайгамбарыбыз айткан, ким мени түшүндө көргөн болсо акыйкатта көрүптүр деген. Урматтуган, ошондон түшүндө көргөндөн кийин пайгамбарыбыздын сүннөтүнө бекем кармап, ошонун жолунда жүрүүнүн аракетин кылыш керек. Мен пайгамбарды түшүмдө көрдүм деп эле дагы сигаретиңизди чегип алып, же болбосо насыбайыңызды атып алып, какырынып түкүрүнүп намаз окубай көчөдө жүрүп эле турган болсоңуз, анда бул сизге эскертүү катарында келген болуп эсептелинет. Ассаламу алейкум, урматтуу устаз, кошунулар урушуп кетип кайра жарашпай жүрүшсө эмне болот? Чоң рахмат. Бул өтө чоң күнөө болот. Кошуналар, урматтуу туган, кошунанын акысы боюнча дагы кийин өзүнчө сүйлөшөбүз. Бул өтө чоң күнөө болот. Кошуна үч түрдүү кошуна болушу мүмкүн. Мусулман болушу мүмкүн жана өзүңүздүн жакын тууган болушуңуз мүмкүн. Эгер жакын тууганыңыз боло турган болсо, мунун үч акысы бар. Мусулмандык акысы бар, туугандык акысы бар, кошуналык акысы бар. Эгерде дини башка боло турган болсо жана өзүңүздүн жакын тууганыңыз болсо, эки акысы бар: туугандык акысы, кошуналык акысы. Тууганыңыз деле эмес, дини деле башка боло турган болсо, анда мунун бир эле акысы бар: кошуналык акысы. Пайгамбарыбыз айтат, Жабырайыл периште
Peygamberimizga qayra qayra kelaverdi. Qoşnanga jaqşı mamile qıl, qoşnanga jaqşı mamile qıl, qoşnanga jaqşı mamile qıl. Uşunçalıq köp nasihat bergenlikten Peygamberimiz aytat, jaqında qoşnam dağı mağa murasqor bolıp qalat oqşoyt dep oylıp qaldım deydi. Çınında ele ata ölse baldarı anın qalğan artında qalğan mal mülkünü muras qılıp bölü olat qo. Qoşna dağı uşunçalıq dengelde bolıp qalat. Oşonduktan alar uruşıp ketken bolsa qayradan keçirim surap, birösi keçirimdi birinci qadamda taştağan bolsa, al keçirebi keçirbebi кийинги иш бул кечирим сурап жакшы сүйлөй берсин. Эгер чынында эле кечирбей кое турган болсо, Алла Таала бул инсанды кечирет, кечирбей турган, кечирбей койгон кошунасын кечирбей.